Аллах Таала бардыгын жаратканда бирөө туруп шикаят кылды. Ал ким десе, тууганчылык мамиле экен. «Менин арызым бар, арызым бар, арызым бар», — деди. А Кудай Таалам: «Айт дартыңды», — деди. Дегенде тууганчылык мамиле айтты: «Ушу адамдар мени үзүп коет, тууганчылык мамиле болбой калат, бир тууган катташпай калат, ака ука катташпай калат, тага жең катташпай калат, ушул мага оор», — деди. Дегенде Кудайым айтты: «Тууганчылык мамиленин аты ар Рахим», — деди. «Мен Рахман деген өзүмдүн сыпатыман алып айттым», — деди. «Кимде ким тууганчылык мамилени үзө турган болсо, мен аны менен мамилемди үздүм», — деди. Эми элестетип көр, Кудайдан мамилеси үзүлгөн адамдын намазы кабыл болобу? Намаз эмес, орозо деген баардыгы кабыл болбойт деген сөз болот да. Ошон үчүн тууганыңан кечирим сурап баргының. Сен разборка кылба, кереги жок. Сен күнөөкөр, мен күнөөлүү, сен баштаган, мен баштаган, сенин катының, менин катыным, кереги жок. Аны Кудайым териштирип алат. Сен башта кечирим сура. Чынбы? Сен күнөө, күнөө эмес, ал маселе эмес. Сен башта биринчи барып: «Тууган, бул эми 10 жыл болду, 5 жыл болду, ушунун кереги жок бизге, кой, кечиришелик биз, кел, тууганым», — деп башта. Ал күнөөкөр кыяматта Кудай Таалам териштирет. Сен териштиргич эмессиң, сен ибадат кылуучусуң, урматтуу бир тууганым.